Жарыяда жок элем, мына жанашып алдым биерге. Рекламада жок элем, резко чыктым силерге. Эми Элмирдей Залкар агамдын эскерип ырдоо концертте ырдасам, айып эместир бул элге. Мындан 20 күн мурун Меккеге умрага кетти элем. Ал жерден ватсаптар жакшы иштебейт, байланышпай эчтемем. Балдар мага чыга албай, дайынымдын уга албай, же бул жакта бул концерт болоору мага байкалбай, же балдар мага айта албай, барып алгандан кийин андан бери кайта албай, эртерээк мында жете албай, күн түнүң ибадат кылып эс албай, ар күнү беш маал намазда Каабанын туруп жанына Элмиштей агама Куран окудум. Азыр болсо мынакей эскерип ырдап отурум. Акылмандар кеп айтат, билебиз да эмнени айтат. Өткөндөргө Курандан башка эч нерсе сооп жетпейт деп айтат. Анан шашылып келип биерге келгенден кийин кеп уктум, 17си туулган күнүндө эскерүү концерт деп уктум. Анан токомдун черткен комузун үйүмдү көздөй калтырып, машинам менен алкынып, пробкадан жетсем деп филармонияга талпынып, жанагы объему слабый машинама камчуруп, могу жерге келгенде, эшиктен кире бергенде мына бул турган залкарлар четинен тосуп алышты. Сен дагы биз менен чогуу ырда деп капталдан кеңеш салышты. Анан тигинин алып чапанын, мунун алып калпагын, мунун алып комузун биерге чыгып жатамын. Агаңды эскер деп атсаң, аркама кайда качамын? Ушул агалар менен чыгарып, үстүмдө кийген бүт кийимим ар кимдикинен куралып, бирок мен силерди көргөнгө кичине турам кубанып. Мынабун бир аз тар экен, мунун бир аз чоңураактай бар экен, мынабул төшүмө батпайт калдай, өзүмдүн Токтогулумдун комузу мага ылайык жан экен. Антсе да тилейм, калкымдын баарынын болсун жан эсен, жашы менен кошулуп каарынын болсун жан эсен, Шекербек менен Азамат жанындагы Амантай саарынын болсун жан эсен. Аларга кошулуп ырдаган, эринип карап турбаган биздей аалынын болсун жан эсен. Мен эми тетиги Меккеге барганда айланып көрдүм, ал жерде дүйнөнүн булуң бурчунан келген жандар көп экен, бүт жан дилин Кудайга берген жандар көп экен. Бирок кыргыздарды көп көрбөй, калпакты көздөн өткөрбөй, негедир кыргыз калпагын сагынып калган убагым. Сагынгандарды бүгүн мен залдан көрүп турамын. Аландыктан силерге жамак кепти курамын. Ага тууган баары бар, жашы да бар, каары бар. Мынабы жерден өзгөчө бакайдай болгон даанышман, батасы журтту байыткан, кеңешин уккан адамдар кеселинен айыккан аталарым келиптир. Чоочугандай эримдеп, эңкейгенде белимдеп, чаңкап калган кезинде чайдан куйчу келин деп апаларым келиптир. Айдай жүзү нур чалткан, алтындай болгон уул тапкан, күндөй жүзүн нур чачкан, күмүштөй болгон уул тапкан жеңелерим келиптир. Күлүктү минип дуулашкан, күнгөйдөн аркар тулпарды минип дуулашкан, тескейден текең уулашкан агаларым келиптир. Элмирбектей залкарды сүйгөн жандар келиптир. Өнөрдүн баркын өзгөчө билген жандар келиптир. Көрүнгөнгө баш ийбей, бир талантка бир башты ийген жандар келиптир. Кадырын баркын мекендин билген жандар келиптир. Эртеден бери карата элге куруп тамаша, Элмирбектей залкарды эскерип ырдап берсек деп ага тууган эл келди. Уланып чыгып көрсөк деп, Амантай агам баш болуп, Шекербек агам төш болуп, Азамат болсо башчыбыз, баарыбызга баш көз болуп, аркасында ээрчип, бакылдап келдим силерге. Мен айтар сөздү калтырбай, үчөөсү баарысын айтты бу жерде. Ушулардын артынан мен дайыма соңунда чыгып кайрам. Баарын булар ырдашты, мен эми эмнени айтам, нагылам? Дайыма аркасында ырдаймын ушундай дедовщинанын айынан. Антсе да кыргыздарда кеп айтат, билесиңер, эмнени айтат? Үйдүн кичүү болгончо, иттин күчүгү болгун деп айтат. Күчүгү болуп булардын аркасында чыгармын. Антсе дагы силердей элимди көрүп кубандым. Айланайын калайык, Элмирбек деген ким эле? Эсил залкар билебиз, кыйындардын бири эле. Элмирбек сахнага чыкты деп, агайын тууган калкыбыз жыйылып келип, Элмирбек акындардан мыкты деп кармашкан. Тиги карачы, казактын акынын дагы жыкты деп беттешкендин баарысын катары менен утту деп, үнү дагы шаңшыган, жүзү дагы жаркыган, өзү сулуу дагы бала эле, жан дүйнөсүң өзгөчө жылуу дагы бала эле, эки көзү жайнаган нурдуу дагы бала эле, көкүрөгү толтура ырдуу дагы бала эле, көп сүйлөбөгөн тааныбастар каңал сырдуу дагы бар эле. Ойлоп ойлоп олтурсам, эстекеңдей бар эле. Эстекеңди жоктотпой, улуу жолду токтотпой, ар дайым чыгып калкыма сайрап ырдап турчу эле. Капа болгон көрбөдүм, жүзү дайым жаркырап жайнап ырдап турчу эле, кызыл тилин комузга кайрап ырдап турчу эле, сүйлөйм деген акындын сүйлөтпөй тилин оозунда байлап ырдап турчу эле, шакардай болуп ал киши кайнап ырдап турчу эле. Алдына салып жанагы Алтымыш акын келсе да, айдап ырдап турчу эле, бийик бийик көтөрүп байрак ырдап турчу эле. Антсе дагы карачың, азыр мында келе албай, сагынып турган силердей калкына ырдап бере албай, жыйылып келген дал ушул жалтыга ырдап бере албай. А бирок кыргыздарда, билебиз, кең айтылган далай макал бар, туура айтылат макалдар. Эң атан өлсө тайлак бар, кому жерде калган жок. Атасы өлсөң уулу бар, жолу жерде калган жок. Шакирттери бар артында, андыктан элден арман жок. Элмирбектин өнөрүн үйрөнүп аткан балдар бар, комузун кармап колунда күүлөнүп аткан балдар бар, жамактырып уйкашты сүйлөнүп аткан балдар бар. Ошолорго буйруса кудайдан келчү жардам бар. Мурунку чыккан кулактан кийинки мүйүз ашат дечи эле. Болбосо зуулдап Лексус келатса, Жигули жолдон качпайбы? Азыр дагы жаш балдар жакшы чыгып жатпайбы? Элдер берсе батасын, булар устатынан ашпайбы? Анткени кейиген менен келмек жок, кайгырган менен кайтмак жок. А калкым, кайгыргандан нетели? Андан көрөң артында балдардын кадырына жетели. Биз, кыргыздар, ушундай тирүүсүндөн эч качан бир жакшы сөз айтпайбыз. Тирүүсүндө кайрадан көзү жок жерден тескерисинче жамандайбыз, кактайбыз. Керек болсо жамандап, үстүнө да топурак чачып таштайбыз. Ал эми көз өтүп кетсе кайран деп, болушунча мактайбыз. Эмнеге ушундай сөздү баарыбыз көзү бар кезден айтпайбыз? Андан көрө мынакей Элмирбек менен бир жүргөн Амантайга окшогон сырдашы бар бу жерде, Элмирбек менен бир жүргөн Шекербекке окшогон курдашы бар бу жерде, шакирттери да толтураң азыр ырын ырдайт силерге. Ушуларды да баалайлы, булардын да өнөрүн кадырлайлы, каалайлы. Эң аман болсун акындар араңарда силердин. Эркелеп келип элиме ырдаганга акын бар. Антсе дагы артында эскерүү кечең өткөрүп, минтип той кылып жатса балдары, жараткандын буларга дайым тийсин жардамы. Ыраазы болсун силерге элмиштей залкарымдын арбагы. Аман болсун деп тилейм, аркасында калганы көтөрүлсүн эң бийик өнөрдүн ушул майрамы. Эми бакылдай берип нетейин, мындан өнөр постордун баары бар, жаңыдан чыгып айрымы айрымың элге таанымал. Алар да келип ырдасын, агайын тууган кабыл ал, аларга бербей кезекти. Амантай баштап Шекербек, Азамат менен алыңар. Ушул элең ырдап салды деп, убакыттың алды деп, жаш балдар бизге таарынар. Алар да келип ырдасын, ак бата болсун биз үчүн. Ой, калкым, арзыса колду чабыңар. Баракелде.